Рахмат. Ekimin 5-ci yılda bir yolladığı bir de Kovalikasyon başından ötürgün Kırgızstan'dan eyli. Jakşı jağına özgörü olgonu dele sezgen jok. Jada kalsa ekonomikalık, sosyaldık çöyrödü aval keskin orloşup ketken körüp jatabız. Natıjada prezidentin jana anın jakındarın aylanasına toptolgon biyliktin kesepetinen korrupsiya güldöp, kriminal biylik menen alaka kıla baştadı. Ушунун баары калктын жашоо сапатынын төмөндөшүнө мезгилде кулач жайып отурат. Ошентип наразычылык күч алып отуруп бийликтин кезектеги кризисин алып келди. 7 апрелде 100'den ашык жарандын канына забын болгон сүткор, жемкор бийликти эл бийликтен алып түштү. Революциядан кийин дароо түзүлгөн убактылуу өкмөт бардык бийлик институттарын кайра жандандыруу боюнча бир канча кадамдарга барышты. Башкаруунун парламенттик формасын камтыган конституциянын долбоорун сунуш кылды. Референдум парламенттик шайлоону өткөрүп, аткаруу бийлигин аныктады жана натыйжада кыска мөөнөттүн ичинде бийликтин бардык институттарын ишке киришип, ал өз кезегинде аз гана жоготуулар менен мамлекеттик жашоосун улантканга мүмкүнчүлүк берди. Акыйкат үчүн айтып коюшубуз керек. Ушундай эле бийлиги саясий кризиске кабылган айрым өлкөлөр, мисалы Тунис, Украина, Сирия мамлекеттери баш аламандан соң өлкөсүнүн кадыресе жашоосуна жетише алган жок. Бардык мыйзамдарды жана конституциянын нормаларына алып келүүдө албетте кыйынчылыктар болду. Бери дегенде эле бул парламенттин бир жылдай убактысын алды. Ошол эле мезгилде 7 апрелде шейит кеткен жарандардын туугандарынын маселесин жана түштүктө болуп өткөн окуялардын кесепетинен келип чыккан көйгөйлөрдү чечүүгө убакыт керектелди. Убактылуу өкмөттүн реформа жүргүзүү аракетине жолтоо кылуу үчүн чагымчыл кылган реваншисттерге да туруштук берүүгө туура келген. Ошондой болсо дагы жаңы өкмөт 2 жыл өтпөй жаңы саясий чакырыктарга туш болду. Ал парламент менен президенттин ортосундагы ички саясий тирешүү. Президент парламентти өз таасирине алуу үчүн фракциялардын ичинде бөлүнүп жарылууга жол берип, натыйжада аткаруу бийлиги тез-тез алмашып, өкмөт алсырай берген. Конституцияны өзгөртүү боюнча жасалган бир нече аракет 2016 жылы ишке ашкан. Негизги өзгөртүү адамдын укук жана эркиндигине тиешелүү болуп чыккан жана мындан сырткары укук коргоо органдарын УКМКны сотторду пайдалануу жана ММК аркылуу көө жабуу жолу менен оппозиционерлерге кадимкидей кысым көрсөтүлө баштаган. Өлкөнү жоро жолдоштору, айдоочусу жана жан сакчысы, кудалары, катчылары, кошуналары башкара баштаган. Нукур адистер бийликтен оолак калышкан. Чындыкты айтуу боюнча жасалган аракетте сөз эркиндиги жана адам укуктары чектелип, телевидение жабылып, журналисттер соттолуп, гезиттер жаап салышкан. Жада калса өзүнүн кесиптик милдетин аткарып жаткан адвокаттарды сот жообуна тартышкан. Кезектеги парламенттик шайлоо жана президенттик шайлоо бийликтин колунда оюнчукка айланган. Бул жолсунсуз жоруктардын айынан 5-ci президент Сооронбай Жээнбековдун парламенттик шайлоодо фальсификацияга жол бергени үчүн 2020 жылдагы революция келип чыкты. Анын парламентке жаңы түзүлгөн партиялар аркылуу өзүнүн кишилерин парламентке алып келүү аракетинин натыйжасында келип чыккан бийликтин толук алмашуусу өлкөдө жаңы саясий системанын суперпрезиденттин бийликтин пайда болушуна шарт түздү. Биринчи болуп конституция кезектеги революциянын курмандыгына айланды. Референдумдагы фальсификациянын айынан өлкө 90-чу жылдардагы болгондо анын эң жагымсыз вариантына кайтып келди. Бир адамдын колуна топтолгон бийлик, көшөгө артындагы саясат, экин ой жүгүртүүнү басынтуу, оппозициянын тамырына балта чабуу, экономиканын начарлашы, атамекендик бизнестин чет элге чыгып кетиши, бизнес чөйрөсүндөгү алдын туруксуздугу, экологиянын жаман абалга кептелиши жана башка жагымсыз көрүнүштөргө жол берди. Мына ушул маселелерге бүгүнкү тегерек столунун катышуучулары дагы токтолуп, ой пикирлерин айтат болуш керек. Урматтуу катышуучулар, бүгүнкү тегерек столго биздин бирикмеден сырткары саясатчылар, убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү, коомдук ишкерлер жана
бийлик өкүлдөрү чакырылган. Жогорку кеңештин депутаттары да чакырылган. Бирок өзүңөр көрсүздөр, бийликтен өкүлдөр келген жок. Ал эми тегерек столдун иши тууралуу токтолуп кетсем, бүгүнкү программа боюнча биз сиздер менен 3 негизги докладка токтолобуз. Ал дегенде докладтарды уккандан кийин сөзгө жазуу түрүндө кабылчулар чыкса болот. Демократиялык дискуссиянын принциптерин унутпаңыздар. Андан сырткары регламент боюнча негизги докладтарга 10 мүнөттөн берилет. Сөзгө 2-3 мүнөттөн 3 мүнөттөн тегеренде. Тегерек столдун жыйынтыгы боюнча айтылган ой-пикирлер, сунуштардын негизинде резолюция кабыл алабыз. Ал эми алгачкы сөз кезегин Кыргыз Республикасынын экс-президенти Роза Исаковна Алтынбаевага берүүгө уруксат этиңиз. Урматтуу ушул тегерек столунун катышуучулары, биз 12 жылдан кийин быйыл 2010 жылкы революциянын жыйынтыгы жөнүндө сөз курган турабыз. Жетишкендиги жана утулгандыктары жөнүндө бүгүн сүйлөшөбүз. Бул өтө маанилүү сөз болуучу. Бирок мен айта турган сөзүм биздин 2010 жылкы ага чейинки 5 жылкы революциялардын ушу бүгүнкү орду мааниси акыркы дүйнөдө болуп аткан мындай фондун негизинде кандайча көрүнөт деген сөз болуп атат менге. Мен ойлойм, мына 5 жылдан кийин, мына жакында эле 24 март болду эле, такыр эч мындай бир белгилеген деле киши жок, аны унуткандай эле таасир калтырды. Мына азыр 2010 жылкы күрсүгүнү болот, биз ишенебиз. Мисалы башка бир өкмөт жактан чаралар болбосо да, иш чаралар, биз өзүбүз сөзсүз барып куран окуйбуз, Горстонго барып. Мен ойлойм, мына Беларусь, Украина, ага чейин Болотная Москвада, ушулардын фонунда биздин 5-10 жылкы революциялардын мааниси, ролу, бийиктиги өтө азыр тимеле жаркылдап көрүнүп атат. Аларды болсо эч ким өчүрө албайт. Бизди ошол революциялар өткөндө кандай гана чоң пропагандисттик машина бизди болсо тимеле жер менен тегиз кыла ал деп абдан чоң аракетте болушту. Кандай гана сөздөр кеткен жок. Суверенитетин да жоготот. Бул бөлүнүп кетет бул өлкө. Ушинтип эле булар тентектер эч мындай мамлекет түрүктү билбей жада келсе кошуналарыбыз, эми Россиянын машинеси болсо катуле танкта иштеди биздин Кыргызстандын информациялык майданында. Анан кийин булар болсо бизди Украина жана Грузия революцияларынан такыр эле айырып бизде бир тентектик болду, мародерство болду деген эле ушундай сүрөттөмө берип жатышты. Ушинтип элдин баарын көндүрүштү. Башкача айтканда бизде болсо эчтеке болгон жок деген ушундай саясий майданда ушуга көндүрүп коюшту. Бирок азыр мына Беларусьтан кийин, Казакстандан кийин биз көрүп атабыз маанисин ошо 5-10 жылдык революциябызды. Биз өзүбүз деле саясий авангардда келе атканыбыз бүгүн так даана көрүнүп атат. Биз 5-10 жылы Кыргызстанды ушундай форункулдардан, ушундай бир чиликтерден биз тазалабасак, анда биз так ушу Беларусь, так Казакстандай учурларга туш болот элек. А биз болсо ошо өз убагында элди да бошотуп, биздин саясий майданды өзгөчө мындай өзүбүздүн духубузду, элдин духун тазалап 5-жылы да баягы олигархтардан бошотуп приватизациянын жамандыктарынан оолак кылып биз ушундай бир эки революцияны жасаганбыз. Бүгүн мына көрүнүп атат бул мааниси, туура болгону бул окуялардын. Мен айтат элем, мына бизде
өзгөчө мен Казакстандыкмын. Биз барбыз биринчи күндөн акыркы күнгө чейин. Бүгүн деле муну өзгөр көрүп атасыңар, аягына чыккан жок. Ичинде оппозициясы баягы бышып куюп ушу аягына чыгыш керек деп отурушат. Ушуларды көрүп атканда мындай чалдырып аттык. Бизде кандай болду? Бизде кандай булар сабак алышты? А булар сөз сабак алышты. Булар абдан эле бизде болуп аткан иш чараны ошону карап отурушту. Тыкыр кылдаттуу түрдө карап отурушту. Мындай бир сабак алышты оппозиция жагы. Анан мен айтат элем ушу акыркы Казакстандагы окуялар бизге да бир чоң бүгүн күзгү сабак экени. Биз да бүгүн ушу апрелдик революциянын жыйынтыгын бүгүн мындай жыйынтыгын чыгарып атканда мен айтат элем мына биз үчүн бул өтө маанилүү. Мен Казакстан иш чарасын алардын саясий иштерин абдан кыр карап отурдум, түшүндүм анардын эмне болуп атканын. Анан айтат элем биз ошондон жыйынтыга чыгышыбыз керек. Бүгүн оппозиция деп мына силер түзүлүп атканыңар бул тупа туура иш. Анткени аларды мына азыр болсо бошотуп атканда эч ким мына чыкпай калды саясий сахнага. Алардын лидерлери да жок, баягы партиялар да жок саясий. Бул болсо өтө өкүнүчтүү. Саясий алардын жыгышына бул такыр кечиримсиз нерсе болуп атат. Эми мына биз болсо ушу 12 жыл өттү апрелден кийин. Бүгүн демократиялык, оппозициялык кыймыл дегенде мен ишенем азыркы бийлик түшүнүш керек. Бул туура кыймыл деп. Мындай оппозициялык кыймыл болбосо, менин оюмча мына элди силер окутушуңар керек. Мына оппозиция билгизиш керек кемчиликтердин баарын азыркы жасап аткан бийликтин. Ушундай чек балансты түшүнгөн күч болбосо, бул болсо өтө мындай бир жаман нерселерге алып келе турганы бул шексиз. Оппозиция бүгүн конституцияны кармап атабы же жокпу өкмөт деп муну карап турганы, тыкыр карап турганы бул өтө маанилүү. Силер жасап атсаңар оппозиция ким жасайт бул иште? Оппозиция болсо жок болсо ошондой эле өкмөт да баягы жоопкерчилиги жок болсо бул болсо такыр эле катастрофага алып келе турган нерсе болот. Саясий жагынан окутасыңар эмне дегенди мен айттым, ошондой эле конструктивдүү мындай бир дайыма реакция берип турганыңар бул өтө маанилүү. Ушул мындай бир сапаттуу өкмөттүн ишмердигине алып келе тургандай. Ошондой эле мына оппозиция бар болсо ошонун ичинен келе жаткан өкмөт чыгат. Биздин 10-чу жылы өзүңөр билесиңер, биз көп нерсени оппозиция катары иштеп койгонбуз. Керек болсо ошо конституцияны да оппозиция да иштеп чыкканбыз, анан кийин баягы конституция чыккан. Эми мен азыр эстесем абдан мындай оюмда келсе ошонун баары. Жүрөм да баягы Медведев айтты, жарабайт силерге бул. Казактар айтышты, алардын чоңдору эмнеге силер ушакып атасыңар парламентский республикага деп. Эми баарыбыз жөө-жөөдө баарыбыз окшошуп калдык. Эмнеси вот эмнеси прогрессивдүү болуп атат? Биз авторитарный өлкө, авторитарный башкаруу болуп атканыбыз. Казакстан өзү парламенттик республикага барабыз деп умтулуп атат. Парламенттин кичине мындай бир өзгөргөнгө аракет кылып өзгөрткөнгө аракет кылып атат Токаев. Армения ошондой иштердин баарын жасады. Эми Россия, Беларусьту бир жакта эле калтырып койду. Өлкөлөрдүн баары ушул гана багытта келе жатышат. Биз азыр болсо
мына сөз эркиндигин жоготуп атабыз. Мен абдан ушуга кабатырмын биздин гелсит цивиллер ушундай азыр кордукту көрүп атканына. Бул болсо өтө өкүнүчтүү биздин демократия үчүн. Булар иштеп, булар болбосо эми мына неме Кытайды Индия менен салыштырып көрүлө. Индия 1 миллиард 400 Кытайдан да ашып барады. Жалаң ушу демократия менен 10 жыл 10 жылдары келе жатат. Азыр мына булар болсо ушу оппозиция таба албай Моди өкмөттө абдан чоң аракетте болуп атышат. Оппозициянын лидерин таба албай. Мындай бир ушундай харизматический лидерлер болуш керек экен. Мен азыркы бүгүнкү жыйынга силерге баарыңарга ийгилик каалайт элем. Мен ойлойт элем мына биз тыкыр деталдуу түрдө ушу апрелдин жыйынтыктарын анализдешибиз керек. Бизде саясий дискуссия болуш керек. Бизде саясий топтор болуш керек. Тилекке каршы мына мисалы мен Казакстандыкын көрсөм Досым Сатбаевдин группасы иштеп атат, дагы бир топ группалар иштеп атат. Бизде карап көрсөңөр ЦППИ дейт, анан Эмил Жураев отурат көп мындай бир баягы на все руки мастер дегендей. Бирок биз да Кыргызстанда чогул ушундай бир саясий дискуссияларды өткөзүп турушубуз керек. Ушунун баары болбосо биз такыр баягы демократиялык островок дегенди жоготобуз. Эми алыс деле биз демократия өлкөлөрүнүн катарынан чыкканбыз. Мына кайта келишибиз керек ошол жака. Мен ойлойт элем бул согуш ал өзүнчө, ал да өзүнчө бир дискуссияга татыктуу. Бирок биз өзүбүздүн өлкөбүзгө өзүбүз андай көз салып демократиялык жолго өтпөсөк бул биздин келечегибиз жоктой болот. Рахмат. Сиздин оюңуз пикириңиз биз үчүн абдан маанилүү. Анда эмесе программа боюнча сот системасы элдин нааразычылыктын бирден бир себеби аттуу докладка сөз кезегин берели. Нурбек Токтокунов президент укуктук тобунун жетекчиси. Микрофон жок, мен мындай эле катты эле сүйлөйүн анда. Үнүм бар. Да, урматтуу катышуучулар, мен толугу менен кошулам Роза Исаковдун айткан сөзүнө. Дискуссия болуш керек деп, полемика болуш керек. Ошон үчүн Тарымбай балам ага, мен бияка мактаганына келген жокмун. Жетишкендик бар болсо да, мен үчүн азыр апрельская революция жөнүндө провал болду. Кечээки күндө Садыр Жапаровдун айткан сөзү кымтор боюнча, менимче бул деген провал, апрельский революциянын провалы болду. Ата бүттү, болору болду, эми алдыга карайлы деп кумторду грабить эткен экоцид болгон баарын унуталы, эми алдыга карайлы дейт. Анан кийин бияка да келген жок алар. Алар силерге айтып атат, могул оппозиция силер никтосуңар деп атат. Өзү убагында Бакиев деле ошентип жүргөн, силер никтосуңар деп. Ошондо Народный фронт чогулбады беле силер никто деп атканда. Баягы Нариман Төлөев вы никто деп атканда эле. Ошон үчүн оппозиция күчөбөдү. Анан урматтуу катышуучулар, кечирип койгула, мен расмий тилге да өтөм. Мен өзүм бул деген биздин да чоң көйгөйүбүз, көйгөй маселебиз. Биз орусча бири бири менен орусча сүйлөп, биз жанакы эркиндик деген баалуулук жөнүндө орусча түшүндүрүп, аны кыргыздар үчүн бул эркиндик деген баалуулук бар батыштан келген баалуулук болуп калды. Ошон үчүн мен өзүм азыр аракет кылып атам кыргызча сүйлөгөндө, анткени түшүндүм кыргыздар менен конституция деген эмне экенин кыргызча сүйлөш түшүндүрүш керек. Эркиндик деген кыргыздардын биринчи байлык эркиндик. Мен темам мына сот системасы элдин нааразычылыктын бирден бир себеби. Судебная система как один из триггеров недовольства граждан. Мага ушундай теманы берттир, мен ушундан баштап, анан кийин жанагы провал апрельский революция деген темага чыгам. Судебный
институт – это институт справедливости. Я начну как философ. Люди спорят друг с другом, дерутся друг с другом, делят что-то друг с другом. Люди порой путают свое и чужое. То есть, говоря другими словами, люди путают пределы своей свободы и свобод других людей. Поэтому задача суда – указать границы, уравновесить противостоящие интересы. Соттун мааниси тараза. Ошол үчүн ошол тараза жаман иштесе, когда эти весы работают плохо в одну сторону, в людях постепенно копится недовольство. Ошол соттун таразасы жаман иштесе, анда элде мол нааразычылык чогула берет. Чогула берет, чогула берет, чогула берет, анан кийин жана площадьта 20-10 миң киши чыгып ошактан чогулат. Соттор, судьи обычно говорят, что всегда есть сторона недовольная решением, даже если это решение справедливо. Но мы здесь должны понимать, что недовольная сторона всегда есть, но несправедливое решение, оно всегда принципиально вызывает намного большее количество недовольства, намного большее количество злости в людях. Поэтому в общестрадовом разрезе вот этот несправедливый суд способствует тому, что постепенное накопление злости, недовольства, накопление агрессивного потенциала потом впоследствии используется радикальными политиками для того, чтобы совершать переворот. Вы все это знаете, вы все через это проходили, вы все были и среди переворотчиков, многие были и среди переворотчиков, многие были и среди властей. Садыр Джапаров точно так же, правящая, нынешняя правящая группа, точно так же, используя недовольство, которое продуцируется этими судами, используя это недовольство сверхвласти, и сейчас, к сожалению, опять способствует тому, что опять происходит накопление недовольства, опять создаются условия для переворота. Поэтому практический смысл прав человека – это не вот эти гуманистические амбиции, философия мес, дюнеля. Практический смысл, что когда в стране не соблюдаются права человека, тогда в стране постоянно копится энергия для всяческих деструктивных преобразований, для переворотов. Теперь я думаю, это всем понятно. Я просто хочу уже сразу же напрямую выйти к вопросу провала апрельской революции. Я думаю, сегодня надо говорить о провале апрельской революции, потому что все достижения апрельской революции – это просто достижение хрвыского духа. Это то, что осталось от духа свободы. Это заслуга народа, это не заслуга властей. Состояние судебной системы напрямую связано с состоянием парламентаризма. В свое время, изгнав из парламента единственную возможную оппозиционную силу, тогда они назывались контрреволюционерами. Да, были революционеры, была правящая группа, был Атамекен, был СДПК, и были контрреволюционеры. Это те же самые Садыр Джапаров, Нариман Тюлеев, партия Атаджурт. Я считаю, что провал парламентаризма начался с того, когда изгнали из парламента Садыра Джапарова, Хамчибека Таши. Началось все с Наримана Тюлеева. И в этом главная ответственность судебной системы, потому что именно судебная система должна была четко и справедливо определить пределы депутатского иммунитета. Потому что нам, народу, не нужны депутаты, которых можно вот так вот легко, одним желанием президента, посадить.
Поэтому, когда тогда шла судебная реформа, да, когда из нее изгнали гражданское общество, когда мы потом через форточку заходили на эти встречи, я говорил, простите, пожалуйста, да, но многие, я со многими потом был партнером, я пошел в политику, да, я имел непосредственные встречи, я всем это говорил в лицо, поэтому я здесь тоже хочу открыто сказать, тогда на этих конференциях по судебной реформе я тогда сказал всем участникам, всем активным участникам той судебной реформы, и Атамбаев там был, и Омурбек Черкешевич был, и многие другие, которые впоследствии я всем сказал честно, да, что вы все, вот это плоды этой судебной реформы, вы все увидите непосредственно. Все это оправдалось. Всех потихоньку пересажали. Омурбека Черкешевича посадили. Наримана, Тулеева это еще тогда, вот тогда с Тулеева все начал. Это после уже. Даниара Ильича посадили, всех, Аиду Джанишбековну посадили, и Алмазбек Атамбаев тоже сейчас сидит и тоже видит своими глазами все плоды судебной реформы. Потому что судебная система – это весы не только между частными интересами, не только по вопросу там, того, что землю не поделили или кто-то кому-то там в морду дал, да, это также весы между институтами, между группами, между политическими группами, между политическими силами, между властью и оппозицией. Поэтому в свое время, используя все ошибки, все провалы апрельской революции, по сути, тогда, посадив их, изгнав их из парламента, вы сделали им огромную услугу. Правящая группа того, сделали огромную услугу, потому что позволили им накопить в обществе эту силу, оседлать эту борну недовольства, и вот они как вышли, как и горцевали вот в октябре 2020 года, и захватили власть. Благодаря вот усилиям, я считаю, правящей группы, которая пришла к власти в 2010 году. Потому что до конца не поняли, что такое парламентаризм. Потому что потом провели эту липовую реформу. Я был адвокатом Алмазбека Шаршеновича Атамбаева, и я откровенно говорил, да, что я откровенно говорил, что я не позволю навешать на него всех собак, да, но судят его не за то. Он мне сказал, да, мне надо судить за то, что его привел Сарымбай Джейнбекова. Но за этим кроется. И в моем личном разговоре с ним он сказал, да, за то, что вот эту выстроил президентскую вертикаль, которая подавила все остальные ветви власти, он теперь все прекрасно понял, потому что он видит это все своими собственными глазами. Кламенто. К сожалению, он не смог это сказать публично и открыто, да? Омурбек Черкешевич тоже все это прекрасно понял, потому что он сам, когда его, начались его гонения уже со стороны того, он сам сказал, я сам способствовал этому, когда Бабанова там убирал, да, когда помогал вот расправляться с теми, кого они назвали тогда контрреволюционерами, а тогда это было единственная возможно, оппозиционная сила, хоть какая-то оппозиционная сила, если бы тогда была это какая-то оппозиционная сила, вот между этими силами, да, когда бы, тогда бы появилась какая-то независимая судебная система. Понимаете, независимая судебная система может появиться только в условиях политической конкуренции. Когда судьи будут знать, когда рассматриваются сильные мира сего, да, и они знают, да, что вот и этот сильный, и тот сильный. И единственная защита это его закон. Только тогда может взраститься какая-то справедливость, какая-то ростки законности. Поэтому я, сидя здесь, я тоже посылаю сигналы Исадыру Джапарову. Вот сюда надо было тоже прийти, потому что если он будет говорить, что вот вы никто собрались, да, тогда он сам помогает снова оседлать эту, снова помогает это, вот создать в этом обществе эту волну. И сейчас идут определенные усилия в этом направлении. Я хочу воспользоваться этим круглым столом, обратиться к вам, что сейчас идет подготовка
нового переворота. И здесь уже в силу включается геополитика. Потому что те кремлевские, да, подпевалы, которые здесь, они никогда не были фронтом, они никогда не были фронтом, а теперь сегодня вот эти кремлевские подпевалы стали фронтой, да. Они вдруг открыто стали выступать, да, против правящей группы, но я очень сильно сомневаюсь, это, для чего это делается, для демократии, для справедливости или просто для каких-то геополитических перестановок. Да. Поэтому, завершая сегодняшнее свое выступление, мы говорили о достижениях, тема достижения и провала апрельской революции. Я хочу сказать, что с точки зрения истории все нормально, если учитывать, что в 2005 году революция только началась. Может, она началась даже еще раньше, 95-й, и она продолжается до сих пор. 2005 год это был только этап определенной изменения. 2010 год тоже определенный этап. Мы сделали модель парламентской, президентской парламентской республики, и элементы политической конкуренции заработали. И именно воспользовавшись этими элементами парламентаризма, Садыр Джапаров сумел снести власть в 2020 году. То есть приход к власти Садыра Джапарова, это тоже он опирался на элементы парламентаризма, которые появились у нас в стране. Поэтому 2010 год это только один из этапов революции. 2020 тоже, поэтому революция, уважаемые участники, революция продолжается сейчас. Французская революция продолжалась 100 лет. Наша сейчас время ускоряется, наша вот, я считаю, она продолжается 30 лет. Но мы сейчас только начали приобретать понимание того, что такое независимость, потому что в течение 30 лет мы находились, мы продолжали находиться в зоне влияния кремлевских интересов. И сейчас война, которая происходит на Украине, это наше, потому что пока украинцы там стоят, да, тогда они нам дают фору, возможность вздохнуть, вот, завести политическую полемику, да, разобраться друг с другом, да, как-то собраться. Пока. Но если Украина проиграет, тогда все, тогда будьте готовы, вот война придет сюда. Рахмат Курбек Мырза. Фронт деген жанагы бийликке каршы сүйлөгөндөр мода кылган ошо бийликке каршы сүйлөгөн. Мен ошо айтып атам, качан жанагы эмелер передовые, да? Жанагы флагман. Путин дегендер качан бийлик президентке каршы болчу? Бар эле ошо колдочу президенттерди. Атамбаевти, Бакиевти бар ошолор колдочу. Азыр болсо ошолор өзүнчө эме вальдадумис болуп калыптыр да. Агин, мен ойлоп атам, мен мисалы азыр ар кандай болуп калышы мүмкүн. Рахмат. Ар кандай болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн мен айтып атам, мен ал сигналдарды баарак эле берип атам. Бул деген бир жаман неме даярданып атат да мен үчүн, мен ушуну сезип атам. Рахмат Нурбек Мырза. Абдан эмоционалдуу сөз болду. Кийинки сөз кезегин адамдын эркиндиги жана укугу аттуу тема боюнча Жогорку соттун алдындагы Конституция палатынын мурдагы судьясы Клара Сорункулова берилет. Саламатсыңарбы? Эми бүгүн 12 жыл өтүптүр. Анан териш көрүп атабыз, кемчиликтери жана жетишкендиктери деп. Мен ушул боюнча өзүмдүн пикирим айтып коеюн. Мен боюнча эң мындай көзгө көрүнүктүү жетишкендик бул 2010 жылдагы баш мыйзам болгон. Чын эле эмне үчүн экен азыр мен айтып келем. Ал эми 2010 жылдагы революциянын эң менин оюмча менин жеке пикирим бул баягы провалы катасы бул Отунбаева Роза Исаковнаны президент катары сактай албай калгандыгыбыз. Анткени бул адам ошондо канча бир жыл президент болуп турду, өзүнүн билимдүүлүгү, дүйнө таануусу, жөндөмдүүлүгү боюнча бир топ ушу демократиялык процесстерде Казакстанды алда сүйрөп баштаган. Бирок тилекке каршы эми ал кезде кандай келишимдер болгон, саясий келишимдер болгон мындай үстүртөн билебиз, терең билбейбиз, бирок эми ушундай бир сүйлөшүүлөр болгон экен. Роза Исаковна өзү президенттиктен баш тартып койду. Бирок ушундай күчкө салып эле мына колунда ресурс турмак,
президентке талап берилиги койсо, президентке талап берилиги койсо, мен оюмча колдой турган адамдар ошол мезгилде, ошол мезгилде колдой турган адамдар болуп чыгат. Ушул абдан бир чоң ката болгондо, ушул жөнүндө дагы бир ойлонуп көрсөк. Анан 2010 жылдагы конституцияны азыркы күндө кандай кылып каралап, кандай кылып жамандабасың? Мен ушуну сот катары 5 жыл күнүгө колдонуп, күнүгө окуп жүргөн адам катары айтып коюшум керек да. Бул абдан жакшы юридикал техника жактан, мазмуну боюнча, маңыздуулугу боюнча абдан жогорку деңгээлде жазылган башкы заң болгон. Ага Венециялык комиссия 2010 жылы өзүнүн корутундусунда ушундай баа берген. Өзгөчө адам укуктары боюнча бөлүмгө дүйнө жүзүндө эл аралык стандарттар боюнча кандай укуктар, кандай эркиндиктер болсо, ошонун баарын толук киргизипсиңер деп абдан жогорку баа берген да, адам укуктары боюнча. Эң негизги жетишкендиги ушу адам укуктары боюнча, мына кийин жоюлуп кетпеби, Атамбаев 2016 жылы ошону жокко чыгарып койду. Эл аралык соттордун өзгөчө жанагы Бириккен Улуттар Уюмдарынын адам укуктары боюнча комитеттин чечимдерин Кыргызстан сөзсүз түрдө аткарылсын деген ушундай белеме киргизгенбиз, милдеттендиргенбиз Кыргызстанды. Аны болсо Алмазбек Атамбаев суверендүүлүгүбүзгө доо кетип атат деди дагы 2017 жылы алып койду. А бирок пайдасын көрдүк да, пайдасын көрдүк да. Ал жана Азимжан Аскаровго байлап койду. Ал эми Бектемир Акунов 2016 жылы чечим чыккан. Комитеттин чечим чыккан Бектемир Акунов дегенде билесиңер, 2009 жылы жана Нарында ИВСде өлтүрүлгөн активист эмес беле? Митингге чыкты деп өлтүрүп койгон. Ошол боюнча чечим чыкты. Компенсация төлөп бергиле. Күнөөлүү адамдарды жоопко тарткыла деди. Аксыз окуялар боюнча бир топ адамга чечим чыкты. Алдагы аткарылды. Анан бир эле Азимжан Аскаров үчүн алып койду. Бул жолу киргизгенге эч ким аракет да кылган жок. Анткени кирбейт болчу, аткарасы келбейт, аткарбайт. Ошондуктан биз азыр ушундай бир абдан эффективдүү өзүбүздүн сот системабыз мынтип кыйрап отурганда бизге оондун соту керек болчу. Азыр эми кайрылган учурда дагы ал аткарылабы, аткарылбайбы, бул жерде гарантия жок. Экинчиси, ошол адам укуктары боюнча биз адам укуктарын баарын чектелбес укуктар, абсолюттук укуктар, эч кандай шартта чектелбесин жана чектелүүгө мүмкүн болгон укуктар деп жакшынакай кылып эки бөлүп туруп кепилдик берип тыюуларды салып чектелбесин депчи. Ошондой кылып түзүп койгонбуз. Эми азыр карасаңар азыркы баш мыйзамда жана орустар айткандар масло маслина артык кылам деп тыртык кылганы да, эми мейли мамлекеттик түзүлүштү каалагандардай кылып жасай бергиле. Мага десеңер абсолюттук монархия кылып алды, анысы деле монархия болуп калды. Бирок адам укуктарына сот сонун тизгинделип аябай жакшынакай жазылып турган адам укуктары деген бөлүмүнө эмне тиешеси бар, эмне кийлигишет, ушул күнгө чейин түшүнбөйм да. Сонун жазылып турган нерсени ит акмагын чыгарды. Көндөр Мадумаров да парламенттен айтып атпайбы, кандай деп түшүнсө болот? Могу жерде жазып атасыңар, адам укуктарынын баары абсолюттук чектелүүгө жатпайт деп турат. Баарын ушул баш мыйзамда көрсөтүлгөн адам укуктарынын баардыгы абсолюттук, булар чектелүүгө жатпайт деп турат. Ошол эле беренеде кийинки пункту адам укуктары баарына маанилүү максаттарда чектелиши мүмкүн деп атат. Кайсынысын колдонобуз? Кайсынысын колдонобуз? Ушундай башаламандык. Эми көрөсүңөр, дагы бир топ убакыт өтөт. Баш мыйзам азыр баары толуккандуу иштей элек да, колдонуп баштаганда, орунуп баштаганда анан кийин сезебиз. Дагы бир топ убакыт өтөт, анан кайра айтабыз, ай баягы эле 2000 азыр неметип турушпайбы, ностальгия болуп 93 жылдагы баш мыйзам сонун болчу депчи. Кайра ошол 2010 жылдагы конституция ордуна келет. Ушул адам укуктары боюнча айтып атам да. Анан эми адам укуктарын кандай кылып сонун кылып жазбай эле, адам укуктарын коргой турган механизм болбосо, анын баары кагаз түрүндө кала берет. Ошондой болуп калды, кала берди сот системасы боюнча. Бирок баш мыйзамда, 2010 баш мыйзамда сот системасы боюнча кандай сонун нерселер кирген? Мисалы сотторду тандоо кеңейтилди. 3/2 жарандык коомдон, 3/1 соттордун өзүнөн болсун деди. 24 киши Роза Сахабовнун учурунда 24 киши соттордук тандоо кеңешине кирди. Анын көпчүлүгү шагырап жарандык коомдон келди. Иштеп баштаганда эле ачык иштеди, күнүгө карап отурдук.
Байкоо жүргүзөм дегендер келет, экран илинип турат. Ичине кире албай калса, орун жок болуп калса. Ошондо да Жазангербек Базарбеков деген төрагасы болуп келген. Иште баштады да. Иште баштады. Эч качан мындай болгон эмес. Дүйнө жүзү таң калды. Анткени жок мындай прецедент. Соттор өздөрү тандайт. Сотторду соттор өздөрү тандайт. Авторитардык мамлекеттерде президенттер тандайт. Бизде деле ошондой болуп келген. Эч качан мен мисалы эч качан оюнда да жок болчу сот болом деген. Анткени мен билчимин, ал сот болом десең, ал сөзсүз түрдө барып сүйлөш керек ал үйдө. Бир жылы 2006 жылы, кайсы бир жылы неме Курманбек Бакиев чакырып конституциялык сотко сен судьяң, сен талапкерлигиң туура келип атат, сен жөнүндө сөз болду деп ошондой бир сөз болгон. Курманбек Бакиевдин эмесине кирген мен ошондо Бектур Зулукбеков менен киргизип сени сот кылабыз деп. Анан ошо менен отуруп сүйлөшүп анан ошо менен жимжирт болуп калды, ал эмне болуп чечилди билбейм. Мындай көрдүңөрбү, президент өзү чеччи анан ошол маселеничи. Анан биз эми барып кирип бардык, эч качан баягы кыялда да жок, ойдо да жок нерсени көрөлү деп бардык. Мен өзүм мен үчүн мисалы бүтүрбөгөн жерде мен сот болуп калдым. Бул системаны ушундай ачык, ушундай адилеттүү, акыйкаттуу иштешине мындай негиз түзүп берген, негиз түзүп берген бул баш мыйзам болду да. Азыр эми салыштырып көргүлө, азыр мына калыптанды деп айтты улуттук жана кеңеш сот адилеттүүлүгү боюнча улуттук кеңеш. Ким билет, ким кирди? Ким кирди? Ким түптөп атат? Талапкерлигин ким көрсөтүп атат? Аларды ким тандап атат? Эч ким билбейт. Анан момундай деп эле составы чыгып калат. Ошондо анан баш ыстымык чегиз, кандай гана акмактар кирип калган. Ким тандайт? Депчи эми чынында ал баягы жөн эле бутафория, чынында эми өзүңөр билип атасыңар, ал соттордун баарын администрация тандайт. Анан соттордун төрагалары, соттордун төрагаларын соттор өздөрү тандасын, каалагандай 3 жылга тандасын дагы кайрадан экинчи сурокко ошол эле киши кайрадан талапкерлигин койбосун деп деген тыюу киргизгенбиз. Азыр эмне болду? Соттордун жогорку соттун председателин президент тандайт, ал эми жогорку соттун председатели жергиликтүү соттордун төрагаларын тандайт. Толугу менен бул абдан бир ушундай бир жаман практикага айланып калганда жогорку соттун председатели толугу менен сот системасын басып алган. Ал эми жогорку соттун председатели түздөн түз президентке баш ийет. Мына ошол системаны жокко чыгарганбыз. Жокко чыгарганбыз. Жапжакшынакай иштеп аткан. Жапжакшынакай иштеп аткан. Эми эмне болду? Кайра баары ошол эле Бакиевдин учурундагы ошол эле калыбына келип калды. Ушул 10 жылда жогорку соттун төрагалары алмаштырды. Эми кандай болбосун, кандай болбосун өздөрү өз арасынан шайлап алышты. Туурабы? Көп жыл иштеп жүргөн. Мындай соттор шайлагандан кийин ошол нерсеге сөзсүз карайт да. Азыр ким жогорку соттун төрагасы? Замир Базарбеков. Ошондо 12-нчи жылы беле, 13-нчү жылы беле мына Жарандык Кол, Нурбек Тактакунов, Рита Карасартов ызылдатып ошол сотторду тандоо кеңешинен кетирген ошол киши. Азыр көпчүлүгү унутуп калды, эч ким ошол маселени көтөргөн жок. Карап көрсөңөр, насиясы. Кымтыксыздык деп турат баш мыйзамда. Азыркы баш мыйзамда деле турат. Эң негизги талап судьяга кымтыксыздык. Кымтыксыздыктын 1% дагы, 1% дагы дал келбейт. Замрип кызы Базарбеков. Бир эле нерсени айтып коёюн. Мына 2010 жылдагы конституциянын дагы бир жетишкендиги сөз эркиндиги үчүн. Сөз эркиндиги үчүн. Сөз эркиндиги үчүн андан аша чаап кеткен учурда дагы жала жакса, же болбосо мазактаса, кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылбасын, ага тыюу салынат деген. Ошо менен клевета, оскорбление деген статьялар жазык кодексинде жоюлган. А 2000 кайсы бир 5-би 6-бы Замирбек Базарбеков Сабыр Жапаровдун арызы менен Каракол шаардык кеңешинин төрагасын сойду. Сой билет, ким билет? Немеге тартылды? Жоопкерчиликке тартылды. Клевета үчүн. Бир жылга эркинен ажыратылды. Замир Базарбековдун ушундай чыгарган чечимдеринин бири эле бул. Бири эле. Андай эле толтура. Эми бул жагынан алганда адам укуктары, сот жагынан алганда өзүңөр байкап атасыңар. Акыркы эле мисалды келтирели. Право на мирное собрание. Тынч чогулуштарга болгон эркиндик, укук. Ал дагы 2010 жылдагы жетишкендик Венециялык комиссиянын таң калган беренеси ошол болгон. Биздин 2010 жылы биз жазып койгонбуз. Ким каалаган учурунда, каалаган жерде чогула берсин.
Асөзсүз түрдө уведомление деле бербей койсун. Каласа берсин, а бербесе дагы алардын чогулуш өткөргөнгө аларга тоскоолдук болбосун деп ошондой кепилденген. Дагы деле ошентип турат. Бул жолу эмнегедир көңүл бурушкан жок дагы ошойдон калтырып койуптур. Мен ойлогом, бир эле асылганда ошону чектейт болуш керек депчи. Ошол бойдон калды, калды. Бирок 2010 жылдан кийин деле Садыр Жапаров 2 жол, 3 жол кармалыптыр. Ошондой соттун тыюусу турганда, митинг өткөрүлбөсүн деген соттун тыюусу турганда, митинг өткөрүп, өзү дагы, жакындары дагы бар, билесиңер 2017 жылы биз ошол жерде турганбыз, ГКНдын жанында, митингде. Эркиндик үчүн. Эми кайра эле ошол да, кайра эле ошол жазылып турган нерсени, баш мыйзамда жазылып турган нерсени, булар ар кандай жолдор менен, соттун чечими менен чектеп атат дагы. Эми канчалык болбосун, ушунда жарандык активисттер чыга берет. Эми өзүң ролик көрсөңөр, 3 киши Нурбек Таптакунов, Динара Ушунракунова, Азиз Абдрасулова, 4 киши Өндүрүштүк Насыров Орусиянын посольствосунун жанында жөн эле момунтип турат. Үчөөн айыпка жыкты. Нурбекти азыр 5 күнгө жаап койду. Бул эмне деген саясат? Ушу 4 киши ошол жерге чогулуп, эмне бир чоң бир коркунуч жаратып атабы? Бийликке, же болбосо орус элчисине. Эч кандай коркунуч жараткан жок. Бар болгону ошол жанагы нааразычылыгынан, посолдун нааразычылыгынан өз жарандарын биздин бийлик мазактап, укуктарын чектеп камап коюп атат. Болбогон эле нерседен. Болбогон нааразычылык, посолдун нааразычылыгынан. Эми өзүм ролик көрүп, бир дипломатиялык ишкер үчүн канча деген адамдардын укуктары жабылып калат. Ошол себептен эми кандай болбосун жалпы тенденцияны алганда, азыр авторитардык өлкөлөр дагы демократияны кеңейтиш керек экенин, бийликти бөлүштүрүш керек экенин түшүнүп калды. Казакстанда алып көрүлдү. Супер авторитардык Казакстанда жергиликтүү бийликтин башчыларын азыр эл өзү шайлап атат. А биз болсо тескери жака кеттик. Биз тескери жака кеттик. Биз жакшы эме туура жакшы неме талбай эми 10 жылда болуп кетпейт. Нурбек туура айтат. 100 жыл болду Франция 5-нче республикага чейин 100 жыл өттү. Анан бара-бара президенттер ошого өзүн салымын койсо, кошсо, ошого шарт түзүп берсе, демократия өнүксүн, партиялар бутуна турсун, партиялык түзүлүш болсун деп шарт түзүп, ошого жол көрсөтүүнүн ордуна ошонун баарын бууп, тыйып кайрадан авторитардык бийликти орнотуп мен өзүңөр көрүп атасыңар. Болгондо дагы азыркы бийликтин негизги өзгөчөлүгү бул. Албетте авторитардык бийлик негизги ыкмасы мамлекетти башкаруу негизги ыкмасы популизм жана калп. Жалаң эле калп. Мына кече сүйлөгөн кумтөр боюнча сүйлөгөн сөзү жана кактус чыгарды. Центрдин билдирүүсүн салыштырып көрсөңөр. Ашыгып кеткен да бул иши ашыгып кетип эле анан баягы кыздар айтат го, опуртта берет экен да. Ошон үчүн кандай болбосун бул абдан жаман көрүнүш да. Диктатура, авторитаризм, популизм менен негизделген диктатура менен авторитаризм бул абдан коркунучтуу көрүнүш. Анткени көрүп атасыңар, элдин баарын зомби кылып атат. Калктын баарын зомби кылып атат. Өнүгүү жагынан акыл эс, дүйнө таануу өнүгүү жагынан дагы артка кетип атабыз. Эмне болот? Бир элестетип көргүлөчү, ушундай калыпта биз дагы жылып кете берсек дагы бир 10 жыл, 15 жылдан, 20 жылдан кийин эмне болобуз? Рахмат. Рахмат Кларайым. Массалык маалымат каражаттары саясий системанын бир бөлүгү тууралуу биздин саясаттануучу журналист Нурдин Дүйшөнбековго сөз. Саламатсыздарбы? Урматтуу телекоммуникациялардын катышуучулары, мен уюштуруучуларга ыраазычылыгымды билдирем. Чакырып сөз берген үчүн. Мен өзүмө тиешелүү кесиптик теманы көтөрөйүн деп атам. Бул массалык маалымат каражаттары мен 15 жылдан бери андан да ашып кеткенби, журналист аналитик катарында баягы иштеп келем. Бул массалык маалымат каражаттарынын деп медианын азыркы заманбап термин ошондой экен. Медианын өнүгүүсүндө эки башка кандай десем подход менен караса болот да. Биринчиси сызыктуу өнүгүү деп коет, линейное развитие.
Ya uğrunda bilesinler, komünistik ideologiyada cana birinci kulçuluk koğumu, anan bartur fiyadaldık, anan kapitalistik, anan sosyalistik de bir sızık meyli karacı da ce aldığa gidip, ce artıya gidip deyinde içi. Başka göz karaj bu sıkıldık, önügü. Demek bu kaytalanıp duraktı. Kandaydır bir okuyalar, mal ötkönümelen kayra oşol kaytalanğanday bolıp duraktı. Misalı, oşol jağı baya bizke oşol şırak gelip atat, ankeni Şaylılar jürüp turat, tınç sayısı proses jürüp atat da, anan ayağında revolüciya deysin, tönkörüş deysin, oşol men ayaktaydı. Bir kança yolu kaytalanıp atat. Korrupsiya men күрөшүп атабыз, аягында коррупция кайра орнуп калат. Демократия деп баштайбыз, сөздүн башын аягы авторитаризм менен бүтүп атат. Жаңылануу дейбиз, эски жүздөр кетпей коюп атат. Өкмөтүн да ошол, парламентте деле ошол. Демек, ушул баа кайталанып турган нерселер болуп атат. Эми массалык маалымат каражаттарын карасак, бул жерде сызыктуудагы, циклудагы өнүгүүнү байкасак болот. Misal alsak, no cikldir neden göz karamdı deyende içi? Biyliktir. Canı biylik gelip, başı mınday olur. Dostuk. Jakşı sözler de aytat. Demokratiyanı aytat. Söz erkindigin aytat. Kızmattaştık da aytat. Çakırat gelli, birge işteyli. Biz uğanak bol olu. Sizler bizge aytıp durgula, biz onul olu. Butuna turu alat. Güçten olat, söz başka özgürüt. Medya men güreş baştayt, kuntukta baştalat, sotko berip baştayt, kılmış işlerdi kosulup baştayt. Bir kança yol oşol kaytalanmadı. Biz de oşu gönüp dele kaldık da, başında gelgen dele de, jakşı sözlerde aytkan da, Gengiz kanday bolor ekenin de, otur ağız da, aytsak da aytpasak da, ankeni baştan ötkön deyende içi. Ошол эле вакта сызыктык өнүгү да болуп атат. 90-чы жылдары жаңы башталып атканда жалаң мамлекеттик басылмалар, мамлекеттик массалык маалымат каражаттары иштеп турган, жаңы-жаңыдан ушу 90-чы жылдардын ортосунда, аягында жаңы көз карандысыз массалык маалымат каражаттары пайда болгон. Буга бир Çoğun geçkendik bolgon uagında 2003 yılı masalık malumat karajatlardı koldo borboru açılgan. Bilseniz bu jaŋı tipografiya bolgonda ankeni oppozisiyalık maanaydagı gezitlerdi baspay koyuşkan. Bir ile uçkun konserni bolchu. Anan ошол кезде bir çoğun jılış boldu dep emettiler. Anan ошол эле жылдары Мындай бир маселе болгон. Жана Кыргыз почтасы барго, ал оппозициялык гезиттерди таратпайт. Жеткизбейт. Анан ошондо мындай бир азыр уксаң баягы күлкүлүү да угулат, бирок баягы ошондогу жанагы ситуациянын ушундай эме экени. Машиналарды сатып алалы, жеңил машиналар, Ниваларды сатып алалы, анан ошолорго жүктөп туруп Эме кечейиндир, элетке жеткизип жүрөбүз деген бир фандар менен эмечкен да. Ошондой аудиториябызга, элибизге ошондой жетебиз деп. Анан интернеттин заманы келди. 2004-2005 жылдары алгачкы маалыматтык агенттиктер түзүлдү. Экөө үчөө эле болчу ошол кезде. Бул аябай өзгөрттү. İnternet аябай өзгөрттү массалык маалымат каражаттарынын кырдаалын, анын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтти. Алда канча. Анан социалдык түйүндөр чыкты, ал дагы мындай өзгөрттү. Азыр блогер жана түрлүү-түрлүү эмелер өнүгүп келатат. Ал жагы да кошо мындай өнүгүп келатат. Бул жакта жаман эмес деген ойдомун. Биздин бүгүнкү кырдаалыбыз, деңгээлибиз. Бүгүнкү күндө биз кыргыз медиаларын көз карандысыз, эркин, көп тараптуу, ар кайсы
tabitlerge layık gelgen malumatı, kontentti jaratıp turat, jetkizip turat. Zamanbap teknologiyalardı, ıkmalardı koldonup kelet. Mamlekettin bir son kolda albay turup, önügüp, turuktaştırıp, özün emesin, özü ötürüp kelet. Öz milletlerin tak natıjalı, üzgültüksüz atkarıp jatat. Barız bileriz. Bir kança yolu bizde Kırgızstan'da prezident, joğurku kenes, hükmet, ministerler joğulup ketken taptırbay jatkan uçurlar bolgon. Bolgondo dağımday, opurtaldu, ayvay, kıyın uçurlarda biz oşonu istep tappay kalbattık. Mına 2020 yılı joğurku kenes kayakta jüret joğulbay sarbı dep suranganday oldu. Aylavuz ketkendi. Мен айтатылым, бизге үчүн көрсөткөнгө дайыма аракет кылып келишет, бирок кыргыз журналисттер бир да жолу жоголуп кеткен жок, бир да жолу Кыргызстанды аудиториясын маалыматсыз калтырган эмес. Туруктуулугуна мен өзгөчө бир баса белгилейм беле. Мисалдарды келтирсек, пандемияда билесиңер, микрофон талашып отургандар жоголуп кетти. Дайын дереги жок. Ошондо журналисттер кызыл зоналарды аралап жүрүп, тоокелге салып өзүн эмесин, ден соолугун, өмүрүн ошол жактан репортаждарды берип жүрдү. Паника алдырбагыла деп үндөп жүрдү. Мамлекетке колдон келишке жардам болду. Казакстанда окуяларда билесиңер, бизге бизди Кыргызстанды күнөөлү көрсөткөнгө аракеттер болуп атты. Кайсы бир komşu mamleketten birerler gelip alıp durup ушундай бияктын баарын тополоңдуп жерди деген аракеттер болуп атты. Ошондо Викрам Рузахуновду кармаганда баарысындай унутуп калышыбыз мүмкүн убакыт өткөндөн кийин. Бирок социалдык түйүндөрдүн массалык маалымат каражаттарын жарандык активисттер салымы аябай чоң болду. Ошонун баарын ачыктап берди. Акылга сыйбаган күнөөлөр коюлуп атканын дүйнө жүзү билип калды. Ошондон кийин Кыргызстанга бир сөз тибе калды. Мына 16 мартта мына айтып кеттиңер, Касым Жомарт Токаев өзүнүн кайрылуусун жылдагы кайрылуусунда Кыргызстанды бир да жолу атаган жок, ал айтты, моюн калды. Бул ички маселеден улам чыккан жаңжал. Муну квази мамлекеттик олигархтар, муну күч структурадагы коррупциялашкан селектор жасашты деп айтты. Кыргызстан аталган жок. Буга биздин салымыбыз чоң деп койду. Үчүнчү мисал бул Тажикстан менен канча жылдан бери улам биздики чек арада жаңжал болуп чагылат. Ошондо тилекке каршы биз көп учурларда көбүрөөк зыян тартып аткандай көрүнөт да. Билбейм, саны жетпей атабы куралчандарыбыздын, же болсо техникалык жактан кичине аксап атабы. Бирок Тажикстандын серепчилери дайыма айтып келишет, биз маалыматтык согушту Кыргызстанга дайыма утуп келебиз. Уттурабыз. Анткени алардын массалык маалымат каражаттары көп, эркин, ыкчам иштейт жана башка жана башка. Биз эч кача бизди алар агрессор көрсөткөнгө аябай аракет кылышкан. Биз ар дайым өзүбүздүн позициябызды ички саясатта эле эмес, тышкы саясатта дагы мамлекеттик улуттук кызыкчылыкка салымыбызды кошуп келебиз. Мен аяктап келатам. Бирок ошого карабай айрым чиновниктердин өзүнүн кызыкчылыгынан улам өзүнүн жанагы эмесин изилдебесин, тирештирбесин деп түшүнөбүз. Жаңы ушул фейктер боюнча мыйзам бир чыкты. Анын аягында башында фейктер менен боттор менен күрөшө турган мыйзам дедиле. Аягында кабыл алганда фейки да жок, боту да жок. Жалаң массалык маалымат каражаттарын буту колун байлап, тушап иштетпей турган, алсырата турган мыйзам болуп калыптыр. Жакында өкмөт ошонун жобосун иштеп чыкты. Окуп алып туруп же күлөрүм билбейсиң, же ыйлаарым билбейсиң. Тастыкталбаган маалымат деп аталат дагы,
Өзү тастыктабай туруп, териштирбей туруп, далилдебей туруп, массалык маалымат каражатты жаап койгонго жол ачат. Мен айтып атам, эгер де ушуну менен бүт биздин маалымат агенттиктерди иштетпей койсо, тыюу салса, анан жанагындай бир жаңжал чыгып кетсе, ким чагылдырат Кыргызстандын кызыкчылыгын, Кыргызстан позициясын? Чиновниктер өздөрү айтып беребин, дүйнө жүзүнө жеткизеби? Эмнеге ушундай тар түшүнүк менен, тар көз караш менен карашат? Мына туура айттыңыз, бул жерде биз азыркы бийлик деп атабыз. Мүмкүн ушул жерде эртеңки бийлик отураттыр, эртеңки өкмөт мүчөлөрү отураттыр. Аларга эле эмес, мен силерге да айтат элем, эсиңерге салат элем, бул иштеп турган механизм, тоскоол кылбагыла. Бул ички саясатка эле эмес, тышкы саясатка да чоң салым кошуп келет. Анан акырында айтарым, мына азыр кыйналып ушу кыйынчылыкты баштан өткөрүп аткан учур биздин жардамыбыз, колдообузга муктаж болуп атат. Болот Темиров бүт редакциясы менен аны наркодилерге кылып көрсөтүп, какта бир акылга сыйбаган эмелерди компьютерине алып кетти. Эмне компьютерге жашап атабы? Эмне ошондой методика бар беле? Андан кийин кактусту, андан кийин Next TV. Мурдакы бийликтер жок да эми иш козгобой, тиги эмеге берип койчу экен, жанагы миллиондогон бир исктерди берип койчу экен. Бул эми таза эле катуу кетип атат. Туура түшүнүп, туура саясат жүргүзгөнгө чакырат элем. Дагы бир жолу рахмат. Регламенттен кичине чыгып кеттим. Рахмат Нурдин мырза. Азыр урматтуу катышуучулар, негизги докладтар бүттү. Азыркы сөз кезегин Бириккен демократиялык кыймылдын координатору Мамбетжан Усабылов мырза сурап атат. Кийинки сүйлөөчүлөр жазуу түрүндө аты жөнүңүздөрдү берип койсоңуздар. Келиңиз. Регламентти эскертип коеюн, 2 мүнөттөн 3 мүнөткө чейин. Урматтуу жыйындын катышуучулары, АПРР Ушкасынын 17 жылдык мааракесин бүгүн белгилеп жатабыз. 70 акчелдеги сүйлөп атса, 2005 жылда 24 мартта ишкаптын биринчи версиясынын катасын болгон нерсе болмон. Себеби бийлик алмаса эле өлкөдөгү үй бүлөбүз башкаруу өнөкөтү жоюлат деген түшүнүктө болгон. 2005 жылы биз конституция өзгөртүү жүргүзүү маселесине көңүл бурган эмеспиз. Ошондуктан 24 мартта бийлик өзгөргөнү менен өлкөдө башкаруу системасы өзгөрбөй. Айлангары менен Акаевдерди жардаган Шымыл Шевшов Бакиевдердин колтугуна кирип, Айдар деген атты Максимге, Майран деген атты Жанышка айлантып, үйгөрүү башкарууну кайра орнотуп салган. Натыйжада 24 мартта үй бүлөлүк башкарууга революция болбой эле бийлик басып алып болгон турбайбы деген элде түшүнүк жаралып, ал күн эл ичинде революция катары баалымдан калганы чын. Ушундай эле тагдырга тилекке каршы 7 апрель революциясы да ушар болду. Апрель революциясы биздеги үй бүлөлүк башкарууну жоюш үчүн өлкөбүздө парламент башкаруу системасын орнотууну көздөп, өкмөт курамын түзүүгө, өкмөт ишине көзөмөл жүргүзүүгө парламенттин кулу кеңейген жаңы конституцияга кабылды. Бирок апрелчилер ошол маалда өздөрү саясий ката кетиришип, жаңы конституцияга президент эл шайлайт деген тартипти киргизип койгондуктан өлкөдө президенттин бийлигинин үстөмдүгү жоюлбай, парламенттик башкаруу бизде орнобой калды. Себеби 2011 жылы 1 миллиондон ашык элдин добушу менен президенттин макамга ээ болгон Атамбаевдин бийлиги орточо 8 000 добуш менен шайлансын депутаттын бийлигинен салыштыргыч чоң болушу мыйзам чалымдуу эле көрүнүш болгон. Ошондуктан источником власти является народ. Он за кого больше проголосует, тот ставит обладателем власти дешет, то устат. Ушундайга жол бербес үчүн парламент башкаруунун туруткан мамлекеттерде өлкө башчыны эл шайлабайт. Мисалы Англияда өлкө башчыны эл шайлабайт. Ал кызмат улууласа бир үй бүлө мүчөлөрүнө гана таандык. Мисалы Малайзияда да өлкө башчыны эл шайлабайт. Ал кызматты 9 бөлүктөн турган султан тукумдардын кезеги менен ээлешет. Түркияда да өлкө башчыны көп жылдар бою эл эмес, парламент гана шайлап келген. Ошондуктан аталган өлкөлөрдө парламенттик башкаруу өнүгүп, өлкө башчылары да чектелүү гана милдеттерди аткарышкан. Апрелчилер Атамбаевдин бийлигинин үстөмдүгүн өлкөдө орноткондон кийин өлкө башкарууда ал Акаев менен Бакиевдеги үй бүлө кланына ыктабай
Özünün şofruna, kampasından, casasısından turgan mafya toğun kurap, ülkede korrupsiyanın sayısı bugün tutuyorsa deyip, aprel revolüsyonun közülen masraftan tap-takır gökü çıkardı. Oşanlıktan 7 aprelde de revolüsyon olmayı, birlik basa var, bolmuşu koy degen düşünün elde var ekenin, bugün yaşar almayız. 2020 yılı bizde bütün bölgen yerden birlik almışıp, deputat Masaliyev aytkanday, ölkede avtoritarizm or forma sormu. Ota karşı 2001 yılı biz demokratik tutanın ülkede katarın çiğildik. Egemenleri kolba tiygende biz demokratik jönü yoktan emestiz. Demokratiyanı tutkan ülkelerde aykındık, söz erkindigi, adam hukuku, sayasi vatandaşlık bastırılanmay, elin erkin yaşosu, elin erkin süydesi kamsızdalıp, dürkürülen ölümleri kolacaklarına suktanıp, biz demokratiklerini kandalanız. Oşanlıktan bir avtoritarizmi joyup, ülkemizde demokratik yoluna kayra buluşumuz gerek. Bugünkü cihinde uçturacaktan biriken demokratiklerimizin masak uşu. Kanti biz bu masakta iş kaşarak yapacaklarımızda sizlerle gelir geceğinizde fikir bölüşürüz de oynayıp yatalız. Oşanlıktan alacağınız var da sizler bugünkü de oturup gelip verişimizde mensubuna getirin. Ön kuranlara bırakın. Rahmat, azırkı söz Ravşan Cembeköv. Алматы масалык маалымат проекттарынын өкүлдөрү ушул бириккен демократиялык оппозициялык кыймылдын бир топ уюштуруучулар ушул жерде отурат. Силердин келгениңер менен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мен ушул оппозициялык кыймылга, демократиялык кыймылга жаштарды, кыздарды, жигиттерибиздерди чакырам. Азыр мамлекетибиз аябагандай оор абалда. Эгерде ким мамлекетке кызмат кылам десе, оппозициялык демократиялык кыймыл азыр ошол уюмдардын жападан жалгыз бир уюм болуп эсептелет. Башка азырынча оппозициялык кыймыл жок. Баардыгыңарды чакырам, урматтуу жаштар, урматтуу биздин жарандар. Эми бир кичинекей кыскандай окуяны айтып берейин. 20-нчы жылы октябрь окуяларынан кийин Текебаев болду. Бир топ саясатчылар көп жерлерге барып калды. Барып калсак ошол жерде көп сөздөр айтылды. Аксакалдар, каралар саясаттан кетпейсиңерби? Жаштарга бербейсиңерби саясатты деген. Мына эми саясатты жаштар иштери ала турган убакыт келди. Даяр болгондо эмес, кыйын убакытта, өлкө кыйын убакытта турганда, экономика кыйын убакытта турганда, мамлекетте адам укугу, эркиндик, демократия кыйын убакытта турганда жоопкерчилик ала турган жаштар жанагы бизди карылар кетпейсиңерби, жаштар орун бербейсиңерби дегенге баарыңар орун бошоду. Текебаев айткандай, Горький парки баарыңар үчүн бош азыр. Келгиле баарыңар. 24 саат. 24 саат бош, садырды айтып түшүндүм. Мен муну бекер айтып аткан жокмун. Тамак бышканда, жеңил убакытта мен бийликке келем деген жаштар толу. Мына азыр оор убакытта келе тургандарды чакыргым келет. Мына ошолор саясатчылар, ошолор мамлекетке күйө турган адамдар болуп эсептелет. Мына ушул жерде отургандар бир өмүргө жакса дагы, жакпаса дагы, ката кетирсе дагы, кетирбесе дагы саясатта оор мезгилде, өлкө оор мезгилде турганда дайыма башын көтөрүп кыйынчылыкта жуктала турган адамдар мына ушул жерге келип атат. Биз азыр сүйлөшүп атабыз. Баягылар эле келиптирди. Баягылар эле отурат ушул жерде. Урматтуу көрүүчүлөр, жаңылар рас тилекке каршы. Баягы эле Роза Исаковна, баягы эле Исмаил Исаков, баягы эле Макен аке, баягы эле Сапарбай аке, баягы эле Өндүрүшбай аке, баягы эле Рита. Бери ушул отургандардын кээ бирлеринин атын айтып атам. Келгиле, күрөшкүлө жаштар. Эми менин кыска докладым. Бир аз убакыт берсеңер, э? Бир аз. 2 мүнөт. Ооба, 2 мүнөт. Өлкө оор абалда турат. Бийлик мактанып атат биз бардыгын кыйраттыктар. Келген бийликтин бардыгы мактанат. Мен далил менен айтып берейин. Бийликке келгендер бардыгын өзү мактайт. Бирок эч ким алдабай турган, эч ким алданбай турган цифралар бар. Цифра дегенди эч ким алдай албайт. Жанагынтип кумтор боюнча жомокторду айта берет булар. Бирок цифрага келгенде эч ким эч жака кете албай калат. Мен үч нерсе боюнча азыр цифраларды айтып берейин. Кыргызстан биринчи жолу акыркы 11 жылдын ичинде авторитардык мамлекет деп эл аралык иликтөө боюнча, эл аралык изилдөө боюнча табылды. Бул Freedom House уюму жана экономикалык
Экономист журналынын изилдөөсү боюнча Кыргызстан акыркы 2 жылда дүйнөдөгү авторитардык өлкөлөрдүн катарына кирди. Бул азыркы бийликтин жетишкендиги. Кавычканын ичинде. Экинчи, коррупция менен күрөшүп атабыз деп атат. Биз элдин бардыгын куштурдук, коррупционерлердин бардыгын жеңдик деп атат. Коррупция боюнча 2021 жылдын жыйынтыгы 4 балга кулады. Мындай бир жыйынтык бизде 2014 жылы болгон. Андан бери биз жылына 1 балдан көтөрүлүп келе жатабыз. Бул жылы 4 балга алды түштүк. Коррупция менен күрөшүүнүн деңгээли болуп көрбөгөндөй начарлады. Бул да азыркы бийликтин бийгилиги. Үчүнчү, экономикалык эркиндик. Экономикалык эркиндик деген бул бизнес, салык жана жакырчылык менен жумуш орду. Кыргызстан 2022 жылы тарыхта болуп көрбөгөндөй, 30 жылда болуп көрбөгөндөй 8 балга көрсөткүчтөрүн начарлады. Бул өздөрү мактангандай 30 жылда болуп көрбөгөндөй ийгилик. Эң авал экономикалык эркиндик начар абалга келип такалды. Салык, сот, инвестициялык климат бардыгы талкаланды. Бул менин сөзүм эмес, бул ошол жана мен айтып аткан Heritage Foundation деген дүйнөдөгү бардык экономикалык эркиндикти изилдеген авторитеттүү инвесторлор, компаниялар ишенген, башка мамлекеттер ишенген уюм болуп эсептелет. Азыркы бийлик өкүлдөрү өкмөттөн ЛТР менен КТРден жомокту миң жолу айтсын. Кыргызстанга келе турган ишкерлер, инвесторлор биринчи ушуларды окуйт, андан кийин Кыргызстанга келет. Кыргызстан болуп көрбөгөндөй бүгүн оор, кыйын экономикалык, социалдык, саясий абалга келип такалды. Эмне кылышыбыз керек? Бардыгыбыз азыркы күндө жакырчылык менен күрөшүүгө туура келет. Жакырчылык былтыр мына быйыл 35-40% өстү. Бул дүйнөлүк банктын изилдөөсү боюнча. Өкмөт болсо жомокторду айтып бизге баягы эле отурат. Азыр өкмөттү 50% кыскарта турган убакыт келди. Өкмөт бүгүнкү күндө күндөн күнгө көбөйүп баратат. Жумуш орундарын түзүштүн ордуна бизнести талкалап кошмар этип жок кылышты. Биз азыр сөзсүз түрдө тез аранын ичинде мынакей оппозицияны жаман көрөбүз бардыгыбыз. Оппозиция менен бийлик диалогко отурушу керек. Оппозиция жок деди эле мына оппозиция отурат ушул жерде. Ушулардын бардыгы оппозиция. Бийлик менен оппозиция диалогко отуралы. Колубуздан келишинче оор жана Нурбек бекер айтып аткан жок, мен Нурбекти кошулам. Жакынкы убактарда биз социалдык жарылууга келе атабыз, социалдык конфликтке келе атабыз. Ошондон кантип чыгабыз? Биз ошонун жолун диалог менен гана таба алабыз. Оппозициянын баары жаман көрөт, сүйлөшпөйсүңөр, жардам бербейсиңер деп. Келгиле бардыгыбыз диалогко отуралы. Кризистен чыгуунун программасын иштеп чыгалы бардыгыбыз. Үчүнчүсү, бардыгыбызга азыр бюджеттин маселесин чече турган донор мамлекеттерден бюджетти колдогонго акча издегенге туура келет. Мына ошол биригип оппозиция менен өкмөт чогуу мына ушундай кадамдарды жасаса, ошондо биз азыркы абалдан чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Рахмат сизге. Рахмат. Сөз Исмаил Исаковичте. Рахмат. Урматтуу жыйындын катышуучулары, көрүүчүлөр. Докладчиктер, Үрөбөт, Равшан, Өзі атынатан тура бағыттарды сөздерді айтты, мен толық мен атынларға қошылам. Ілгері, біздің шоң аталар сөзді айтқанда гүлчіңізді, мен өзім шекем. Шарды көрген ескіден түмі деп қойшым. Ана мен бұндай таңғалым гүлчіңіз, шарды көрген ескіден түмі деп мен айтқызатты. Азыр ушул сөздүн мааниси мен башка жака урганда биздин ата бабалар өтө терең айтканын түшүнүп атам да. Себеп дегенде Кыргызстан жаманбы, жакшыбы, демократиялык принциптердин бизде иштеп, ошол институттардын баары өз иш бердигин көрсөтүп, эркин жашаганга, эркин сүйлөгөнгө, эркин жүргөнгө, эркин ар нерсени талкуулаганга көнүп калган жарандар бүгүн эч качан артка, караңгыга бардырбайт деген маанинде экенин мен түшүнүп атам да, ушунча жашка келгенден кийин. Чоң рахмат бүт ата бабаларга. Эми сот системасы боюнча айтып кетсем, кыска-кыска. Биз ушул күнгө чейин бүт авторитардык, тоталитардык үйлөнүп башкарууга күрөшүп, анын жыйынтыгы 7 апрелде 2010 жылы бийлик алмашып, ше жаңы дем бергенге мүмкүнчүлүк алдык. Тилекке каршы
Азыр айтып аткандардын баардыгы артта кеткен, мына Равшан жиним айткан баардыгы эмне себептен болуп атат? Биз себебин издейлик. Себеп дегенде биз ошондой системаны колдонганбыз. Азыркы колдонган жаңы конституция бул авторитардык диктаттык хандык конституцияны ошо колдонуп атканда биз азаттыкка чыкканда айтканда көптөрү бизге аябай мындай артыбыздан карадап жаманда көр эмес дагы эле баягына айтып атасың деп айтышканда система ушундай соттор качан өзүнүн сот адилдүүлүгүн жүргүзөт качан гана биринчи көз карандысыз болгондо экинчи борбордон шайланбаганда эч кимге баш ийбегенде ошондо гана соттун өзүнүн жүргүзүү мүмкүнчүлүгү карат тилекке каршы бүгүнкү конституцияны карап көрсөңөр сотторду ким коюп атат? Бир адам. Ким жумуштан алып атат? Бир адам. Бул эркин көз карандысыз сот боло алабы? Кандай адам болбосун ичинде жаман соттор деген мен алысмын. Жакшы адамдар барат ал жерге. Билимдүүлөр барат, бирок ошо система буларды сындырып бардыгын баш ийгенге түртүп таштайт. Мына ошондуктан биз эгерде сот адилеттүүлүгүн жүргүзө турган сотторду кааласак биз сот системасын толук менен реформага барышыбыз керек. Мына азыркы конституцияны кабыл алганда булар айтышты биз американыкын алды канча мынчасын деп. Эми ошо американыкын алганда мисал келтирип кетейин. Америкада сот системасы бөлүнгөн. Жергиликтүү сот, штаттын соту, апелляциялык сот и жогорку сот деп. Бизде кандай? Бизге эки гана бөлүнгөн. Мына конституциянын норманы карасаңар жергиликтүү жана жогорку сот деп калган. Бирок бардыгы бир киши сайлайт. Ал жерде бардыгы ошо аны койгондор да бөлүнгөн. То есть децентрализация болгон соттор. Штаттыкын штаттын жетекчилери коет, жергиликтүүнү жергиликтүүнүн жетекчилери коет, жогоркуну жогоркулар коет да. Биз андай жок. Демек биз сот системасында бүгүн жакшылыкты күтө албайбыз. Күтөбүз, кандай эч кимдин тиешеси жок маселе боюнча өкүмдү берип койсо чечип беришет. Мыйзам чегинде. Бирок эгерде кызыкчылык болсо бийликтин эч нерсе чече албайт. Ошол негизинде азыркы иним айткан жанакы средства массовой информациясында телеканалдарды жапкандары адамдардын укугун чектегендери. Экинчи, бизде бүгүнкү күндө конституциянын кепилдиги ким? Кепилдиги президент деп жазылып турат 66-чы беренеде. Бирок биздин президентибиз, урматтуу президентибиз кепилдик боло алдыбы? Биз кепилдигин өзүбүздүн мойнубуздан өткөрүп ошо ишендикпи? Бир эле мисал. Кече жакында азыркы мынабы Украинаны колдогондор боюнча элчиликтин алдына барганда Сүлөйман Турбаев, мен ошону окуп калдым да интернеттен окуп калсам айтып атат президент. Мен дейт каршы эмесмин дейт. Бирок дейт силер дейт аларды күзөтпөй Горький паркына баргыла дейт. Ай кепилдик деген ал жерде андай жазылган жок да. Ал жерде адамдар каалайбы ал жерге имаратка кирбей мүмкүн чечинип алып артын көрсөткөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Чын да. Ал жок деп токтотуш керек эмес. Кепилдик деген адам айтыш керек өткөргүлөгүн. Бирок мыйзам чегиндеги аларга тийбегилегин аларды мүмкүн базакалап жаман сөз айтпагылагын да оюңарды айткылагын деп кайтып колдош керек болчу да. Тилекке каршы президент эмне кылып чектеп атат? Кепилдик болгон адамды чектеп атат. Анын айтканын мен түшүндүм. Ай, силер үйүңөрдө отуруп пикет митинг өткөрө бергиле. Ушундай болуп атпайбы? Айырмасы эмне? Горкийден өткөр, үйүңдө өткөр. Айырмасы жок, эч ким көрбөйт. Ага жыйынтыкта мен 3-2-3 маселеге кошулуп атпайбы? Мына ошонун негизинде мен ойлойт элем. Эмне кылыш керек азыркы жердекилер? Биз биринчи ушундай системаны орнотконго азыр барышыбыз керек. Эл деген түшүнүп калды. Эл туура эмес калыптыр мына системаны. Экинчи, биз талапты катуу коюшубуз керек. Талапты ошол аткара турган адамдардан, ант бергендерден, кепилдик болгондордон сен кепилдикпи аткарган ушуну? Ага чейин катуу айтпасаң, чыкпасаң эч качан андай аларга сурабайт. Дагы бир нерсе өтө маанилүү нерсе да мурунку конституцияларда абдан жакшы жазылган норма болчу. Мен бүгүн ушул күтөбө келейин деп карап отурдум да анда ошонун баатырын көрсө алып коюптур да вот мен бир окуп берейин жазып алдым эле.
Мурунку конституцияларда 16-чи белгиленген 14-чи пункта жазылган болчу. Тыштыр жол менен куралсыз чогулууга, чогулуштарды, митингдерди, жүрүштөрдү, демонстрацияларды жана пикеттерди өткөрүү укугу деп. Көрдүңөрбү кандай так жазылган да? Митингди, пикетти, жүрүштү деп аса өткөрүлөгөн тыштык куралы жок. А бүгүнкү деп жазылган, кече жакында кулактарды сүйлөп алган конституцияда. Ал жерде бул сөздөр жок. Болгону гана чогулууга уктусун. Эми экинчи норма бар. Эгерде жарандар, мыйзамдар мындай запрет коюлбаган барактар деген. Ошо менен колдосоң болот. Бирок эмне мынанын жоктугунан, туда эртең мыйзам кабыл алып, эми мына конституциялык нормалар жок. Токтот дегенге барганга мажбур болушат. Себеби дегенде азыркы коррупциялык схемалар артка кеткендердин бардыгы эмне биздин системанын туура эместигинен ошо кетип атабыз. Жаранды контрол көзөмөл жок. Адамдын эркин айткандарына запрет болуп атат. Средства массовой информации жаап туруп атат айта тургандарды. Аны айтылган киши жок да. Мына ошонун негизинде жана кудай жаман жолго барганда бүгүн биз асфальт төшөп жол ачып алганбыз. Биз азыр ошого бөгөт болгондо барыбыз барышыбыз керек. Рахмат. Рахмат. Азыр кызыбыз Сапар Арынбаевда. Ошол Кайыповту уагында өзү капаган Кайыповдучу мун иштетип турат. Мен бир чок суроо берем да. Эси Кайып уагында туура эмес, анын чечими болсо жогор кийинки 5-октябрь алып салгандан кийин ошо соттор, ошо коллегия соттор уагында ушундай чечим чыгарып берген Садыр Жапаровду ошо туура эмес камагансыңар. Муну акталдырып чыгам. Чыны тарыха карата чечим болуш керек. Бул болсо мындай бир чоң күмөн пайда болуп атат да, же Кайыпов тууралуулган Верховный сот менен бир сөзгө келип алышып туруп ушул чечимди берген. Аны Кайыпов сага да тийишпейбиз, силерге рахмат айтып туруп кутулуп кетип туруп бийлик кереген жолго түшкөнбүз. Бир айтып кетейин, бүгүнкү күндө биздер баягы убагында ушундай жолго түшүп алып туруп камагандар кийин жаңы бийлик келгенде эле сразу эле ошол сот системасын тамырын кармагын эметти. Жана Клара айтып кетти, ошо сонун выборный система болду. Аны деле саясатта ушак болбойт. Ошондо выборный система совет судьи аркылуу эметип атканда, это совет судьи это коррупционная контора болуп калган. Аны скрипкин айтып берген, кызымды ишке орношсо 30 000 доллар деп чогуу бермейинче
işte girip ette geçiyor. Bu bardığı, bunu ayıp etmek gerek, bu bardığı kişi de tutar. Kişi de, bugün günde, o şunda o ağında, Can Konstitusyonu, parlamentski sistema geri hakkında, tay-tay bas bülgün partiyalar da olsa, o şu birlikte geçti. Birlikte geri oturup, o şunda çanta kolonu çıkarıp oturup, ministerstvalarını böldü, cergilikli birliklerini böldü. Cintiği uşaftaritarına sistema geldi. Cadanından ailesi getirip Sadır Caparıp'tı. Sadır Caparıp işe ne atırıp geçse buna işe gel kişi bugün uşunu kılardı. Cintiği uşun kılardı. Daha gayet otağız. Bardığı bunu Kırgızistan'da, Kırgızistan'da aşırı çıkıyor. Uşu bir Çin Cürüğü'nden gelse Sadır Caparıp Çin Cürüğü'nden demetse bugünkü bunun da bolgun bu işler bu boyut bolcu. Açıp daha ayıp beteyim. Suranış. Suranış. Benim kişinin şaştırmak var. Ayıp. Мен саясат мен укук коргоодон кетейин деген оюм бар болчу. Жакында Украинада болуп атканда өлтүрүп атса, эметип атса, жаш балдар чыгып алып, эмелер чыгып алып, үнүн калып койсо, мен провокационный кетип желкесине сүрүп, сүрөгөндө чыдай албай кетип мен чыктым. Анан мен дагы айтып кетейин, эй жаштар, киндеңер ба, келгилечи мен ушу тапшырып берейин силерге, ушу комитет политический заключённый силерге берейин. Ушул жерде туруп туруп. Анан практика керек болсо кичине түрмөгө кирип чыккыла. Айрден да көрөсүңөр. Акыйкатты иштесеңер, жакшыраак иштесеңер, катуураак иштесеңер, жүрөгү менен иштесеңер, обязательно түрмөгө кирип кетесиң. Ошого даяр болгон жаштар болсо келгиле жанына. Кичине айтып берейин. Ошон үчүн айтып кетейин, бүгүнкү бийликке культура калды. Бүгүнкү бийликте кайта эле баягы саясат ушак болуп атама. Бирок ал саясат ушак бүгүн ушак. Эртен бардык чын менен чыгып кетет. Анан жана берди айтып кетти, эме? Ал достор, Атамбаев койчу. Атамбаев мен уккан эмесмин, что ошондо айткан сөз. Мени камаса да то, что Сооронбай Жээнбеков тап келген үчүн камаш керек деш. Эң крупный статья ошон үчүн камаш керек. Аны мен өзүм күбө болгом. Ошо сентябрдын аягында шайлоонун 17-жылы шайлоонун алдында Атамбаев бизди Московский районуна келди. Бардык пенсионерлер, бардык бюджеттер чогултуп алып, телефондорун алып алып, клубка киришип 600-700 кишинин клубка киришип алып туруп мен суранып отуруп ичине кирейинчи мен десем киргизип койду сен спискада жоксуң деп бүт пенсионер көрүп алып менин ордума киргизип койгула чыкса киргизип койду муну эмне айтайын бүтүп туруп Атамбаевдин ошол жерде айткан сөздөрүн баардык чыгып айтып беришти славяндарды айтты славяны вы попробуйте менин кандидатурамды колдоп көрүңөр я вам всем покажу баягы хулиганский метод да жергиликтүү жанагы айрылып бүттөрдү айтты попробуйте эметпеси я успею вас всех наказать дегенден кийин мына чинт өзү будучи президент болуп туруп ушул ишти кылган да ошон үчүн айтып кетейин бүгүнкү күндө мына биз мына кыймыл ачкан менин айласы жок бул кыймылга кирип атам айласы жок ким жаныма келип туруп ушуну эметсе мен ошого тапшырам анан жанагындай дагы бир айтып кетейин жанагындай америкадан акча алып эле ушундай көп ачат дегендерде мен жалпы кыргыз элине айта турган сөзүм унума токоткула кара эшик россиянын кара эшигин көрүп отуруп ушул акыбал келди кара эшикти жабыш керек кара эшикти мен Садыр Жапаровко бардыгын айтам кара эшиктерди токтотуш керек бул аркылуу кыргыз элдин келечеги жок чоң сураныш рахмат сизге рахмат азыркы сөз жаш активист Мирлан Атакозу мырза жолдошуна келиңиз Перезапускаем. У вас как раз по теме. Мирлан Мырза, мүмкүн болсо катурак, э? Ортого келесиңби? Путин бир робот. Биз да жаңы тарыхта болгон иштер болот да, кайра сөз эркиндиги жана элдин мен 5-мартта согушка каршы карапайым жолдор аялдарда көрүп кудайдын астында жок дегенде жүрөгүм таза болсун сөзүм таза болсун деп чыккан каралдан чыктым ооз эчимден чыгып согушка кашпа деп деген макта чыккан болчу да бул
чечим чыгалы. Биз чечим 15 марттан чыккан. Соттун чечими митингден өтпөдү. Мен адам мурун бардык, 5 мартта барсам, ошол жерде болгон элди кетиришип керек, мисалга кетип атат. Кечигип калдым, митингге катышкан жокмун, бир да сөз сүйлөгөн жокмун. Мени бөлмөдө кабыл алып кетип атат, кабыл коюшту, мүлтек чыккан болгон, клеткада кетип кабыл жаттым да. Анын негизи эмне десем, эмненин негизинде кабыл алып десем, Орус элчилигинин берген катары экен. Тышкы иштер министрлиги, Россия Федерациясы тышкы иштер министрлигинин катарын көрсөттү, сүрөттү. Ал жерден жазылып турат. Бишкек шаарындагы Орус элчилигинин алдында болуп өтүп аткан митингде катышкандар бул чет өлкөдөн каттуу жаза указ берип атат да. Анан мен аларга айттым, силер Кыргызстандын кызыкчылыгын коргойсуңарбы же башка чет өлкөнүн кызыкчылыгын Кыргызстандыктан жогору кармай турабы десем, бизге ушундай приказ болду дейт. Бул эми түшүнүктүү болот. Ошол негизинде мыйзамсыз мен камалып чыктым жана үчүн сот штраф тартып койгондо ошону жокко чыгарып бериле деп бүгүн адилет күрүп издеп ички шаардык сотуна барсак алар дагы күчүнө катылып койду. Негиз жок, негиз жок, себеп дагы жок да. Бизде демократия кырым жеринде илгертен болуп келген, биз эркин элбиз, жакпаган, иштей албаган хандарды, бийиктегилерди эл өзү алмаштырып коюп келген, сен иштей албагансың деп алмаштырып келген. Ошондой эле бизде хандык система менен жашаган эмес кыргыз эли. Атадан балага бийлик өткөн эмес. Биз кечээ каткан хандыгалар айтып атат, анан мурунку кыргыз тартып айтып атам да. Жөндөмдүгүнө карап бийликке койгон, жараккуларды койгон айтканда эл өкүлдөрү бул дагы чогулуп Туркайдын чечими менен ошол бийликтеги киши районду иштечү да. Ошол үчүн азыркы башкыртстан калып аткан Курултай дагы бул Курултай эмес, бул азыр акыркы сөздү Эркинбаева Динарага беремин, андан кийин резолюцион долбоорун окуп койгон уруксат этиңиздер. Келиңиздер, Динара. Здравствуйте, уважаемые участники, извините, я буду говорить на русском языке, очень владею киргизским совершенством. Я хочу сказать по поводу решения, которые принимают нынешние судебные власти. Вот как раз таки по решению вчерашнему Верховного суда мы подавали апелляцию на изменение решения первой инстанции Первомайского суда по поводу запрета проведения митингов, в частности, напротив российского посольства. Вчера была третья, последняя инстанция, Верховный суд все оставил в силе. Значит, что я хочу сказать? Чем руководствовался городской суд, Первомайский и Верховный? Суд руководствовался нотой МИД посольства России. Это общеизвестно, но никому эту ноту МИД не показывают. То есть она какая-то засекреченная. Это раз. Это все подтвердили. Это было заслушано и в суде первой инстанции, это и в суде второй инстанции. Сегодня Мирлан Атахозу об этом вслух сказал на заседании городского суда на своей апелляции. То есть эта информация есть, но она засекречена, ее ни адвокатам, ни правозащитникам никому не озвучивают и не дают. И вторая информация, это была информация сказана неофициально, но от официального представителя Первомайского РОВД, как его, фамилию, к сожалению, не помню, но можно взять из материалов вот, Верховного суда, и сотрудника мэрии, который тоже присутствовал на этом суде. Они перед заседанием нам, присутствующим, сидящим в зале, сказали, что был звонок или письмо от ГКНБ нашей республики. Поэтому решения всех судов решаются на уровне посольства России, то есть властей России. На уровне оператора. Мы получили оперативную информацию. Они сказали, мы получили звонок. Они получили оперативную информацию, но был звонок из ГКНБ, и они оба это озвучили. И была главное основание для решения суда не Конституция, не законы нашей страны и не законы, которые провозглашает ООН,
а нотами посольства России. То есть, что я хочу сказать, я простой человек, я не политолог, я не правозащитник, я не юрист, я простой обыватель, я простой гражданин Кыргызской Республики. Но я понимаю, что наша страна превращается в колонию Российской империи. Я против этого, я этого не хочу. Я хочу жить в свободной стране, я хочу жить в своей стране. Я хочу жить по нашим демократическим, свободным законам. И находиться в первую очередь под защитой своего государства, как гражданин Кыргызстана. И под защитой Конституции в первую очередь. Все, спасибо. Апрельге карата кандай бир сөз болсо, дискуссия болсо дегенге жараша бүгүн мен оюмча докладтар абдан мындай бир информация жагынан да, эмоция жагынан да сонун болду. Анан но азыркы көтөрүлүп аткан проблемалар боюнча мен айтайын дедим. Мына бул жерде бир резолюция да, бул да билдирүү сунуштарып атып. Мен айтат элем, бул бүгүнкү текеристо ушул акыркы болуп аткан проблемаларга карата биз өзүбүздүн оюбузду айтсак туура болот элем мен боюнча. Мына ушундай мына бул жигиттен же болбосо бул кеп айтып аткан сөздү бекемдеп биз азыркы бийликке жогорку кеңешке өзүбүздүн бир оюбузду айттырса жогорку кеңеште мен ишенем бир күн ушундай бир эки жылдан кийин балким колоттур боюна дегендей тартынакай бир орган болсо экен бир үндөр чыкса экен абдан резонный үндөр катуурап чыкса экен бирок азыркы мына карасаңар азыр бизге россиядан жанагы айтишниктер болобу же болбосо согушка макул болбогондор жөн эле келип атышпайбы мына туугандары эмнеси башка жака барбайт Түркмөнстанга барбайт Тажикстанга барбайт бизге келип атат биздин бир кандай бир өзгөчөлүктөрүбүз али бар мына ушу сөз эркиндиги жана жыйындардын эркиндиги мына азыр бул жерде бир демократия бар деп ушака биз ушуларды жоготпойлу да ушуларды биз азыр биздин колго кармай турган ушул экен өзү негизи биздин мындай бир мазмунубуз жакырчылган болуп калды андан чыга албай калдык бирок демократиялык жанагындай сапаттарыбыз бул абдан ушу башкаларга бир жагымдуу ушу кыргызстанга көп грузия анан кыргызстан мына казакстанга да барбай атышат булар келсе мына ушундай жерлерге барабыз деп атышат ал өзүнчө бир анан биз мен айтат элем бүгүн көп күч сөздөр болду мына Нурбек сеники деле туура ошо мамлекет өчөшүп бири бирине слушайте биздин кыргыздын саясаты жана ушу жигиттердин бири бири менен өчөшкөнү тирешкени качан ушул неме ушуну тыштайсыңар силер баары эле камчыны кармап эле бири бириңерге тоодо тирешесиңер ошону болсо мына шаарга да алып келесиңер ушул жерде да мына ким кимди багынтат ким кимди жыгытат аттан түшүрөт дегендей мына ошондой эле болуп атат ар бир бийлик келсе эле кайта бири бирине өчөшүп күчүн көрсөтүп эле мына биздин кыргыздын саясаты ушундай болуп атат тилекке каршы бирок биз бүгүн ушу тарап атканда ойлойлучу мына бул тарых деген өзгөчө саясий эволюция дегенде биз көп жетишкендикке жеттик бүгүн көп нерсени багындырдык бизге жете турган али казак эми башкалардын баары отдыхают дегендей понимаете биз болсо алдыга кетип калыптырбыз мына эми ушуну силер ушул жерде бүгүн келгендер токтотпой дагы мына дагы эле өндүрөбүз дагы эле муну кыймылга келтиребиз деп аткандар мына баарыңыздарга алкыш оппозиция сөз болуш керек бүгүнкү сөз абдан жемиштүү болду бүгүнкү сөз анан ушу резолюция мына кумтор дейт жолдоштор кечэ эле чыкты кумтор мен мисалы английский тексти бар экен мен анализинде неметелекмин окуй элекмин жакшылап
biz bir uğalıcı ekonomikalı çalıştırıyorlardı. Anan öyle halk devletasılar, anan diye geçiriyorsun. Ben sözümde ayıp alıyorum ki. Anan diye, oşanda biz ayıp böyle turaldı. Biz ana grupçum o sayısı faktalarla reaksiyalarımızda bir ele. Tegin olsa biz analiz değeli. Ne bizim de bir, biz bir bağıtta var ayıptan biz anan bizdele bu barınlar hükümetin cezanı taralağını bu da lütfen emez de mi? Oşanda bu bötte. Oşanlıktan ben şu barınızlarda daha vurucu olu kuttuktayım bu bugünkü söz. Adam cemişli söz oldu. Adam tatlıktı söz oldu. Rahmat. Rahmat. Hazır rezolüsyonun altında daha iki kişi akır kıskaçaya mümkün olsa bir nötten mümkün çok vereli. Бегматов Алим Бердиев мырза, келиңиз, жаш артист жана Нурдин Конокбаев мырза сурап, катар-катар сүйлөшүңүздөр. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Мен Чегерапомунда Бегматов Алим Бердиев. Ну азыр оппозиция деле барды жаман көрүшүп жатат. Бирок канча күчтүү болгон сайын бийлик. Ошончо оппозициясы күчтүү болмоюнча ал эми жеңишке өнүгү болбойт да. Эм биз эми жарандык активисттер өзүбүздүн оюбузду туура жана так көргөзүп айтып берип турушубуз керек. Азыр мен Баткен боюнча кыскача бир неме айтып берейин. Баткенде Көкташ айылы Ак Сай айыл өкмөт. Ошо жерде жарандар жеңилдетүү кредитти алуу боюнча күрөгөздөрүнүн жер участоктарына коюйун десе ал жерлерди күмөндүү жерлер деп банктар албайт. Значит, мамлекетте ушундай неме жок. Силер эми бизден 1 метр жер болсо дагы, ошо жерде Кыргыз Республикасынын жаран жашап аткандан кийин ал жерди күрөөгө алыш керек. Канча неме стоимости канча, аны баалаш керек. Азыр чоң бир саясат болуп атат ушул жерде. Ушуну эски Көкташ айылынан бул жер участоктарына бул кызыл китептер залогу не подлежит. Дей турган болсо бул билбейм кандай саясат. Биз былтыркы жылкы кок алаңдар эсил дагы мындай боло турган болсо дагы кок алаң болот да. Бул биз бул Тажикстандыкы деген күмөнү жаратышпай койгон болот да. Биз чече элекпиз алидир. Бул жерде өкмөт эмен ушул эмеден пайдаланып айтып калайын дегенде өкмөт ушул нерсеге жакшы реакция көргөзүш керек. Бул саясат. Биз жөн эле бир нерсени бакырып чыккан жокпуз, бирдекени айтып чыккан жокпуз. Бул чыныгы бир тонкий саясатты айтып атабыз. Ушул нерсеге көңүл буруп койсоңуздар. Рахмат. Рахмат. Нурдин мырза келиңиз. Кызыл китеби болсо деле. Да, да. Саламатсыздарбы, урматтуу ушул Тегеребостон катышуучулары. Абдан жакшы Кыргызстанда абдан жакшы иш башталды, буюса. Эми мен бир нерсеге көңүл буруп кетким келет. Эс тарткандан бери мен азыр 31 жаштамын. Эс тарткандан бери кок алаңдан башыбыз чыкпай келатат. Тактап айтканда мен 2005 жылы мен 15 жашта элем. 2010 жылы мен 20 чыктым. 2020 жылы октябрь окуясынан кийин мен 30 толуп отурам. Эс тапкандан бери кок алаң баштан кетпейт. Биз мынакей кыргыз мамлекетинин өз алдынча бутка туруп эгемендүүлүк алгандан жаштардын биримин мен. 30 буюрса, быйыл 32 жаштамын. Биз эмнени каалайбыз? Биз